Так, туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу катталуучулар, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн буюрса, Нукулат шаарындагы валюта курс бааларын мен сиздерге тааныштырамын. 17-февраль 2025-жыл, аптанын бүгүн дүйшөмбү күнүндө турабыз. Сааттын жебеси мынакей 14:23. Бүгүнкү ноокаттагы курстардын абалын сиздерге бир сыйра көрсөтүп чыгайын. Мен мына жерде Коммерциялык Кыргызстан банктан баштаймын. Анан дагы, туугандар, сөзсүз түрдө каналга катталып, мына ушундай ар бириңиздер бекер болгон лайкты басып койсоңуздар, сиздерге мына ушундай күнүмдүк так так валюта курс баалары жетип барып турат. Так, Коммерциялык Кыргызстан банкта рубль сатып алуу боюнча айтсак, 0,94 тыйын экен, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом 30 тыйын экен. Дос Кредо банкта дагы рубльдун абалы 0,945 тыйын экен, бул жака 5 тыйынга жогору, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91,50 экен. Эми болсо мен, туугандар, могул жерде туруп мен сиздерге валютчиктерди көрсөтөйүн. Рубль абалы бул жакта дагы 0,945 тыйын акча алмаштыруучу жерде, доллар 87 сом 40 тыйын экен, казак тенге 0дөн 16 тыйын. Эми болсо Бакай банкты көрсөтөйүн. Сатып алуу Бакай банкта рубль 0,945 тыйын, евро 91 сом 40 тыйын, доллар болсо 87 сом 30 тыйын экен. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Азия банкта дагы мынакей рубль 0,945 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро болсо 91 сом, так, 30 тыйын экен. Туугандар, мен ар дайым айтам, бекер болгон мына ушундай лайкты басып, каналга сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын басып, уведомленияны басып коюңуздар, коңгуроочону. Буюрса, сиздерге ушундай күнүмдүк курстар жетип барып турат. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар.